Саламатсыңарбы, урматтуу менин сүйүктүү окуучуларым, урматтуу мугалимдер, урматтуу ата-энелер. Анда эмесе 9 май улуу жеңиштин 75 жылдыгына арналган тарыхый кечебизге куш келиңиздер. Чок кайнаган талаасынан эметтин чоң аталар алып келди жеңиш күн. Чоңоебуз биз да бир күн аларда таасиринде ошол улуу жеңиштин. Демекчи, урматтуу менин сүйүктүү балдарым, анда эмесе мен силерге улуу ата мекендик согуш жөнүндө доклад айтып берейин. 22 июнь 1941 жыл улуу ата мекендик согуш башталган. Согуш СССРге Германиянын кол салуусу менен башталып, 1941 жылдын 22 июнунда түнкү саат 3:10 өткөндө Львов областынын коопсуздук кызматы УССР КГБнын кызматына шашылыш коңгуроо чалып, Сокол шаарынын аймагында чек арадан өткөн Вермахт эфрейтору Альфред Лисков кармалганын 22 июнда таң эртең менен Германиянын аскерлери согуштук чабуулга өтөрүн айтып билдирет. Бирок немецтик аскерлер таңды күтүшкөн жок. Алар түнкү саат 3:30 өткөндө эл мемиреп тынч уйкуда жаткан учурда кол салат. Ошентип улуу ата мекендик согуш башталат. Улуу ата мекендик согушка Кыргызстандан 360 миңден ашуун адам барган. Алардын ичинде миңге жакыны аялдар болгон. 160 миңден ашуун жоокер курман болгон. Согуш дагы эң жогорку наам Советтер Союзунун баатыры деген наам болгон. Бул наамга эң биринчилерден болуп Кыргызстандан Дмитриев алган. Улуу ата мекендик согушта 150 миң жоокер орден, медалдар менен сыйланган. 73 жоокер Советтер Союзунун баатыры наамын алган. 28 жоокер даңк ордендер менен сыйланган. Советтик армия душмандарга баатырдык менен күрөш жүргүзгөн. Бүткүл элибиздин жеңиш үчүн бар күчүн жумшап, советтик армия менен элибиздин биргелешип жүргүзгөн аракетинин үзүрү зор болуп, 1945 жылы 9 майда душман биротоло жеңилип, ошол күндөн бүгүнкү күнгө чейин элибиз бул күндү унутпай, улуу жеңиш майрамы катары белгилейбиз. Мына балдар, быйыл улуу жеңиштин 75 жылдык майрамын да майрамдап жатабыз. Анда эмесе бул ырсаптарга көңүл бургула. Биз турмушка аталардан кеч келип, тээ алыстан согуш отун кечпедик. А аталар жарала элек биз үчүн кала берди танк алдында тепселип. Урматтуу менин сүйүктүү балдарым, анда эмесе өзүңөр дагы бул согуш жөнүндө билгениңерди айтып берсеңер. Ар кандай чыгармалардан билген монологдоруңарды, ырларыңарды, сүрөттөрүңөрдү көрсөтсөңөр болот. Демейде ар нерсеге кайраты бекитишет. Бул жолу канчалык чыбырканса да иштен сызып кайгырган эле жашаган жок. Ал мени кайра-кайра тилге карап, жакамдын топчуларына чейин эркелете сылап, кыялбай турду. Сенимин өмүрү жанымдан алыс чыгарбас элем алтынай. Бирок кантейин, менин билимим жетпейт. Сени жинок окууну жолуна кайтара албайм. Мен бул жерде калып балдарды окутурайын. Канча күчүм жетсе ошончо окутам. Булара даланы чакыртып оттуруп албылдаган бой эскөрүндү. Мына эми азыр жөнөйсүң, бактылуу бол, канатыңды калыпта алтынмын алтынай. Эштеден тайбагын окуй бер, чабыттан учкун. Бейлаңда тура берди. Ыйлаба алтынай, баягы биз тиккен дерекчилер эсиңдеби? Мен аны өзүм бак өстүрөм. Кеси келсе, айрылып бир келсе, кандай болгонун көрөрсүң. Ал аңгыча жарк журкан кезде шарактаган бул жерге келип жетти. Беш көгүн чачыңдан айланайын, бери келчи маңдайымдан өтөйүн. Агай мени бекем кучактап узатты.
Вагонду жандап келе жаткан дүйшөн бир маалда станциядан сол кате түшкөндөй берки сындыра чапкан сол колунун оң колун көтөрдү да алтынай баягыдай бир угандай да эмес өкүнгөндөй кыйкырды. Жүрөктүн түкүрүнөн чыккан бул кыйкырык али кечеп калган казактын даркан даласында эң эркин бара жаткан мени чыныгы окуу чыныгы күрөш чыныгы жашоого алып бара жаткансыңды. Кош балалык чагым, кош биринчи мугалимим, кош жер кыртыштан жаң ачылбай калган бирок эч кимге айтылбай калган тунук кулагымды мени биринчи Абакей, баланы аянак сүйгөн абакей, сенин кандай иштегениңди билбесем бул катты жазбайт болчу. Сенин акылмандыгыңа, кайратыңа, күчүңө ишенип жазып отурам. Ошентсе да эмнеде түшүндүрүп, эмнеде үлөгө сөз таппай алакандай акбаракты менин кылган ишим туура деп табарсың. Мен ага өзүмө ишенген дешимин. Оба апа, туура дерсиң, сөзсүз туура дерсиң апа. Ал эми менин айтаарым согушту биз тилеп алган жок. Бул көптүн башына түшкөн кыйын иш. Бүткүл адамга балта болгон күч. Биз аны менен күрөшпөй кое албайбыз. Аны үчүн жан берип, аны үчүн кан төгүп биз аны кыйрып жок кылууга милдеттүүбүз. Антпесек биздин адам деген атыбыз өчөт. Мен согушта жүрүп эрдик көрсөтөйүн деп эч качан эңсеген эмесмин. Мен асыл жөнөкөй мугалимдикке даярданган. Заман умушул экен, балдарга тамга таанытуунун ордуна курал кармак жоокер болдум. Бул менин айыбым эмес. Муна азыр окуучу жаштарга берип кеткен биринчи жана акыркы сабагым ушул. Аларга бере кеткен билимим да ушул. Буга мен турмуштан алып чыккан билимимди жумшайм. Бир сааттан кийин мен мекеним тапшырган ишке барам. Аны кыйратып өзүмө жок болом. Эл үчүн, жер үчүн, мекен үчүн, дүйнөнүн баардык жакшылыктары үчүн. Бул менин акыркы катым, акыркы калем чилдешим, акыркы сөзүм. Апа, апа, мен миң бир апа десем да кадырыңа жетер билем. Түшүнгүн апа, бул жөн гана өлпөй эмес, бул жөн гана жеңкечтилик эмес, бул өмүр сүрүүнүн эң бир түрү, өмүр үчүн өлүм. Апа, мен бул ишти өз ыктыярым менен туура таптым. Мени жоктобо апа, артынан туягы калбады дебе. Жаңы төрөлгөн баланын ыңаалаганы ошол мен, бой жеткен кыздардын жодураган көздөрү ошол мен, бутакта көгөргөн жалбырак ошол мен, талаада өнүп чыккан эгин ошол мен. Ыйлаба апа, эч ким ыйлабасын мындай өлүм үчүн, эч ким ыйлабасын. Кош кайыр кош. О, алато, караныңдан айланайын. Кош. Күткөн жаткан элиме душман келип кол салды. СССРдин жеринде кандуу согуш башталды. Өз балдарым көз жаш менен өлүмгө узатышты ыйлапсыздар бенелер. Курман болду, батыр болду дечендер жашасын деп бизди ушуландырды. Кан согушка апаларда барышкан өмүрлөрүн тобокелге салышкан жолдош жүрөк жоокерлердин жарактарын тагышкан танк алдына тайманбастан барышты. Эл жер үчүн душман менен атышты. Эч тайманбас биздин баатыр аталар элибизге жеңиш менен кайтышты.